Түркияның премьер министрі Ахмет даут уулу анкарада жүзгө жакын өмірін өмүрүн қош жардыруға жардырууга шектүүлөрдү атады анын тізмесінде ислам мамлекети терордық тобу курдистан жумушчулар партиясы жана солчул ә, радикалдар қымылы бар Hükümet başçısı oşonday ile теракты 2 jam geşti жасағанын bildirdi. Еске салсақ, Ankara'da 10. октябр günü кесіптік қошуын ойумдары терроризмге қаршы митингке шыққан учурунда борбордук темир жолдун жанында 2 жардыр болгон. Андан кеминде 97 киши наут болуп 245и жараат алды. Учурда алардын 48инин абалы оор бойдон калууда. Түркияда 3 күндүк аза күтүү күнү жарыяланган.